Ассалому алейкум, туугандар! Алдыңыздарда унаа Матиз 2 автомат, туугандар. Жылы 2007, кыймылдаткыч көлөмү 0,8, туугандар. Айландырып көрсөтөйүн, азыр ички салондорун көрсөтүп беребиз, туугандар. Унаа Жапалак унаа базарына жетпей, сонун унаа автосалонунда. Келиңиздер, ички салонун көрсөтөлү. Ички салондорун караңыздар. Электропакет бар, гидравлика бар, туугандар. Ички салондорун караңыздар. Пробеги 122 миң дейт. Таза машина экен, автомат. Мына, сиздерге жогоруда айткандай, салондору кара, серый түстөгү салондон, туугандар. Чириктери жок дейт. Порогторун азыр көрсөтөм бир сыйра. Арка жактарын караңыздар, арка жактарын көрүңүздөр, туугандар. Өзбекстан, мынакей. Чирик пириктери барбы, көрсөтүп коеюн сиздерге, келиңиздер. Чириктери жок экен, туугандар. Мына, запасной баллону бар экен, кошумча баллону бар экен. Кемчилигин айтайын: мына, эшигин ушул жерин оңдотуп коюш керек дейт. Жип менен ачылат экен, жапкандан кийин жип менен ачылат экен, ошол жерин оңдотосуздар. Анан глушители дейт, защитникке тийип калып атат дейт, ошол жерин каратып коюш керек экен. Болду, ошол эки жери гана, туугандар. Сиздерге чириктерин көрсөтөйүн деген, мынакей, чириктери жок экен. Мына, порогторун көрсөтүп коеюн деген, мына, порогтору таза экен, туугандар. Машинанын номерлерин жазып коебуз, ошол номерлерге толугураак маалымат алыңыздар, туугандар. Сонун авто, сонун унаа автосалонуна кош келиңиздер, туугандар. Группа, WhatsApp группаларга, башкаларга жөнөтүп коебуз. Жеңебизге алып бериңиз, туугандар, жеңелерибизге алып бериңиздер. Келиңиздер, автомат.